오빠 아싸움 알레이쿰. 어 알레이쿰. 왜 갔나? 예 살롱. 왜 니에 타마빠이. 니에 따사. 아 어떠라스. 니에 맨 누나이다. 맨 문자 올려놓은 여러분. 니게 맨 아담들 진도 보였대. 미사오 맨. 니게 맨 қолыман бүтін нәрсе келе же бір мысалы дағы бір документтерді бүтіргелі кетіп атам да ошон үшін жин деп қояды ұқсайды да жоқ әметіп бәйсің әрі сені неге жин деп қойды білесің бе неге сені біз не үшін жин дейміз неге жин дейміз қачан болса сен пробка ашылғанда пайда болып қаласың да ошон үшін жин деп қойыпсың қой анда бері қойш Görün beysin ko kaptan böyle. Nerste darlattın? Nene? Nerste? Nen darlattın deysin? Nerste ne? Nerste darlattın? Nerste? Neni, neni? Жұмысында келсің. А, жақсы, жақсы. Келесің. Қазір жұмыстап келдім саған қосына. Мұға там. Үйге қонақ тозайын деп, ет алып келіп қойдым. Мына жаңа кенчен тапшаңға қойып қойса, ит жеп кеттір. Той. Ана. Өзің білесің, қазір базарда еттің бағасы 250 сом болады. Данзерде 1 кг ет бар еді, да? А. 500 сом. Мен адвокат емессің бе? Атайын саға келдім ошо. А, жоқ, мына қылсаңыз болды да, мына юридикалық жақтан қарағанда негізі ошо несін сотқа берейік. Анан ақшаңызды өндіріп алсаңыз болады. Ошо 500 сомды. 500 сомды ғой. А, бірақ бейтін есін танышыңыз деп танисыз ба? Ошо қызық ашқан жақта болады. Тани. Кімнен еді ана? Ал ит. Ошо сені қолатпайды қызығычы. Қошына бия қыз бол қалды ғой. Жо, негізі мұндай да, мен білесің, нотариус іштедім. Юристпін, анан бір еле кеңеш берген қызмат ақым 1000 сом тұрады да, анан сіз менен кеңеш сұрап келіп отырсыз да, анан сіздің етіңіз 500 сом болса, так, ошондо мага да бір 500 сом беріп қойсаңыз, ошондо есепке тап болуп қойды. Қошына, ет қара жерге кірсін. Кечинде кел чай ичип кет, а? А, мен. Бул нерседен чай ичпепсиңер го, бул дүйнөгө келбепсиңер. Жүргүлөр. Ана чай үстүндө сүйлөшөбүз. Чомок. Ысык чайдан алам. Муну сат бизге. Канчага? Lexus берем. Үстүнө 100 000 кошту. Мына достук. Жыгатык. Көрөсүң азыр. Эй. Чайдан коёюн. Чайын коётур. Экөөбүзгө бирден Lexus койчу мында. Lexus? О, бирден Lexus койч. Мен чайдан башка эчтеке кыла албайм байке. Не? Кулагын кестим. Сен да кулагын кесип коюп турсуң. Ассалам алейкум. Ваалейкум ассалам. Кандайсың? Тынчылык па? Бая эле мунун көкмөйлүгү да Нурбек. Өткөндө 2-3 кап келбедик беле экөөбүз. Көргөнсүң бе? Ооба, көргөм, көргөм. Анан экөөбүз адаш албайлы деп буга айткам, түшүндүргөм. Мен күчүгүмдүн куйругун кесип коеюн, сен кеспе. Куйругу кесиги меники, бүтүнү сеники деген. Мейли, макул деп эле кеткен. Эртеси күнү келсем бул да куйругун кесип. Анан дагы адаш албайлы мейли эми деп мен күчүгүмдүн кулагын кесип койдум. Кулагы кесиги меники, бүтүнү сеники деп айткам. Макул деген. Эртеси күнү көрсөм бул да кулагын кесип койду.
Эмне бутун кесеңиз? Анты кызы чукулбай эле. Мен көргөм эле сиздердин күчүңүздөр туура. Мен деле бөлүштүрбөйсүз, байкуш күчүктү кескилеп кыйнабай эле мындай. Агы меники, карасы сеники деп эле бөлүшүп коюңуз. Шапканы башка кибем не колго карым болгозу? Кече күнү достор арака чакырса укпай калыппыз. Ошон үчүн колума карым болду. Чеч кийимдерди. Кийимди чеч кийимди. Чеч ден кийимдерди. Мели? Бизди кирмес. Такси. Опа. Ассалаумалейкум. Алейкумассалам. Автовокзалга кандай эле кетет? Автовокзалга оң жол турбайбы? Түп түз кетсеңиз автовокзалга барасыз. Түп түзбү? Түп түз барсаңыз. Түп түз барганда автовокзал. Түп түз кете албайм. Токто. Кетти. Анту эмне болду? Алындыбы? Эми бияктан тартасың ба деп акыла? Бирсиңа баш жетпеттир. Этегиңди сону. Кысып келаптыр. Рас. Бар рас. Келаптыр. Жолго эле. Я камера туткан болду. Не анна, кел атсам бир кыз келат. Алсам бир кыз келат. Каракчылыктан. Мен патриотмун, сезим болгондун да. Жолмас деп эле мына жакшы экен жана. Бул патриот.